Ушул породовый. Породасы эмне дедиңиз эле? Черный песток. Черный песток? Черный песток. Россиядан келгенби? Российский порода. Торпогу эркек экен. Мына торпок канча айлык? Биринчи июндарда, июнда алганбыз да биз. Баасы канча, ака? 160 деп атат. 160 000. Канча литр сүт берет? Иә. Канча литр сүт берет? Мен 13-14 литр сүт саап алдым биринчи келгендечи. Эми азыр жайлоодон келдим, жайлоодон качып кетти. Мына торпогу деле жаш да, туурабы? Канча айлык? Иә. Торпогу канча айлык? Торпогу бир 4-5 айлык болсо керек, 4 айлык болсо керек. 4-5 айлык. Мынакей, бийиктиги дагы бийик экен. Мына бул сиздер көрүп турган биринчи торпок экен. Уйдун бийиктиги эң бийик экен ушул базарда. Баягы мен биринчи көрсөткөн бийик уйдан дагы бийик экен. Ал базарда. Ушул симментал деген породадагы уй. Торпогу экинчи торпок экен. 10 литрден ашык сүт берет. Баасы канча дедиңиз эле? 160. 8 айлык. Жокса. А, Ичиндеги же? Баасы. 170 000. Торпок эркек бургачыбы? Эркек. Эркек торпок. Торпогун көрсөтөбүз азыр. Мынакей торпогу. Нары качып туруң эле. Мал канча? Канча? Эне бала 170 дейт. Ушул порода уйду 155 000 сомго алыптыр. Азыр торпогун көрсөтөбүз. Ушул торпогу чоң эле бир кунажындай бар экен. Торпогу ургачы. Азыр желинин көрсөтөбүз. Мынакей желини.